Достор, ассалому алейкум! Көп болуп кетти, көптөн бери жок болуп кеттик. Айлыга келгенбиз, Оштобуз, Куршапта, туугандар. Бүгүн буюрса, Бишкекке жолго чыгайлы деп атабыз. Мынау жылас менен чоң жинди деп коем, совсем жинди машина экен булчу. Бирде видеосун чыгарган элек, сатылат деп. Куршаптабыз, Элегант ресторанында. Тойлорубуз ошол жерге келе бериңиздер. Куршапты көрсөтчү, көрсөтчү, жигар, ошо Куршапты. Ушу Куршаптан болобуз. Бирде дагы Москвага кетип атканда ушул жерден видео тартып баштап кеткен элек да. Мына кызды да тартып койдум го. Буюрса, Бишкекке жолго чыктык. Саат почти 11 болуп калды, 10дон 40 мүнөт өттү. Бишкекке барганга чейин жолдо кызыктарды, жолдорду тартып кетебиз. Биз менен чогуу болгула. Мурункудай эле жолдо эмне болот, кандай кызык окуялар болот. Көптөн бери сүйлөбөй, тилим дагы айланбай калыптыр. Видео тартпаганга канча, бир 15 күн болду, кыйналып атам. Биз менен чогуу болгула. Каналды биринчи жолу көрүп аткан болсоңор, подписациядан басып, лайктан басып, комментарий жазып койгула. Анан ушул жерде башынан эле айтайынчы, мынабу кызыл жыласты көрүп атасыңар, ушул сатылат. Ушуга окшогон машиналар керек болсо, буюрса, Кореядан түзмө түз алып келип беребиз. Машиналарга биз жооп беребиз. Баштагы видеодо айткандай эле, мотор, коробка нарак берагына. Комментарийге WhatsApp группага коюп коемун, жазсаңыздар болот. WhatsApp группага кошулуп, эмне машина керек болсо, ошол группадан карап турсаңыздар болот. Кеттик анда, биз менен чогуу. Бизге ак жол, эсен аман Бишкекке жетип алайлы. Бүгүн канчасы, 7си болуп калдыбы? 7-апрель, понедельник күнү, күндүз жолго чыгып атабыз. Кеттик. Достор, бир минутага убактыңарды алайын. Москва шаарынан арендага машина издегендер болсо, Easy Drive таксопаркында өтө чоң акция болуп атат, туугандар. Парктын проценти дагы 2% болуп калды. Болоттон алдым деп барсаңыздар, 2 күн аренда бесплатный болот, туугандар. Ошондой эле барасыңар, машинаны алып кете бересиңер. Машина өтө көп. Мурун лицензиялары жок эле, азыр баардык машиналарга лицензиялар келип калды. Баалары боюнча айтсак, экономдор 1000 рубльдан башталат, туугандар. Экономдор 1000 рубльдан, комфорт 1500 рубльдан, комфорт плюс болсо 2000 рубльдан. Өтө арзан, машина көп. Барып тандап тандап алып кетсеңер болот. Тульский метродо бар, ошондой эле Молодежный метродо бар. Кайсыл адрес жакын болсо, экөөнө тең барып тандап, машиналарды алып кетсеңиздер болот. Машинанын түрү бар, азыркы учурда өтө көп. Мурун лицензиялары жок эле, азыр лицензиялары келип, машиналар таксиге даяр болуп турат. Депозит жок, 1 сом бербейсиңер, аласыңар, кетесиңер, ишти кыла бересиңер. Машиналардын страховкалары бар. Азыр парктын проценти 2%. Тульскийде, Дубининскаяда, ошондой эле Молодежный метродо, туугандар. Барып көрүп, тандап алып кетсеңер болот. Парктын проценти 2%. Болоттун алдым десеңиздер, 2 күн аренда бесплатный болот. Мынабул платный жол, жанагы өзгөнүн центрине кирбей, түз наркы жактан, ана кызылдан чыгат го, ошол жолда. Бир көрөлүчү, мен кечээ бир түштүм дагы, бир айдайлы. Мына карасам, мына жерде тез жол дейт. Эмнеси бар экен бул жерде? Менеджмент компания дейт. Туалет, туалет нарактары, бирактары бар окшойт. Так, жеңил машиналарга биягынан жүк ташуучу машиналар өтөт экен, бияктан жеңил машина экен. Наракта жазылып турат: жеңил машинага 200 сом, чоңуракка 350 сом, фураларга 700 сом. Бирок стоит эле да ошол ценагачы, төлөйлүчү. Канча километр чыгат? 14. 14пү? 14 километр экен. Анан четке токтойлу, 200 сом төлөдүк. Жаңы жолдон 200 сомду төлөдүк да, 14 километр чыгат экен да. Анан мен кечээ дагы өзүм жүрүп көрдүм, Жалал Абадка барып келдик эле, ошого стоит эле экен, мен жеке оюм да. Себеп азыр өзгөн центр менен айдасаң, бул жактан кыйла убактың кетип калат, плюс бензиниң кетип калат. 100 сомдук бензин кетсе дагы, убактыңа 100 сом бөлүп койгонуң нормально го дейм. Азыр жолду көрөлүчү. Мен ойлогонмун, бул жол мындай тегиз болсо керек депчи, бирок змейка экен. Ошентсе дагы, бирок Кыргызстанда биринчи жолу платный жол да. Силер менен чогуу көрөбүз эми. 200 сом стоит, менин оюмча. Кеттик. Ала Тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштун бары табылган уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан, Туйлаган тулпар уулуңмун, Туу кармап берем, Кыргызстан. Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, Кыйлалга көччү Кыргызстан, Ак Мына тоолорду карасаңар, мына тоону, мына жака чейин эле тоо окшойт эле. Муну кыркыптыр да, карасаңар, тегиз кылып. Оңой нерсе эмес да, бирок мынтип жол салыш дагы. Сонун эки полоса. Оштон Бишкекке чейин ушундай болуп калса, кандай жакшы, а кыскарыпчы. Азыр мына биздин куршап дагы, Ошко чейин жолдор дагы снос болуп атат. Ушинтип жол бүтүп калса жакшы, жанагындай кырсыктар дагы, ДТПлар дагы аз болот да. Жол жакшы экен, тегиз. Мынтип тоону бөлүп эле жол кылып коюптур. Колдон келсе кыла бериш керек. Каалоочулар бияк менен жүрөт, каалоочулар нарак менен жүрөт. Сонун. Туугандар, Москва, Московский область боюнча эвакуатор керек болсо, өзүбүздүн кыргыз жигиттер бар, 24 саат кызмат кылат. Чындыгында баасы башкаларга караганда өтө арзан. Кандай гана машина болбосун, жеңил машина, чоң машина, спринтер болобу, трактор болобу, баардыгын жүктөй берет. Кудай сактасын, бир күн эмес, бир күн номери керек болуп калат, бузулуп калсаңар, жолдо каласыңар, ошол маалда кереги тийип калат. Номерлерди сохранить кылып алсаңар, эвакуатор депчи, бир күн эмес, бир күн кереги тийсе, звонок кыласаңар, 24 саат кызматта. Москва, Московский область боюнча кандай гана машина болбосун, жигиттер кызматта. Баасы чындыгында арзан. Болоттон алдым деп туруп чала бересиңер, туугандар. Эми кудай сактасын, кырсык дагы көп болуп атат. Бузулуп каласыңарбы, эмне болсо дагы өзүнүн кыргыз жигиттер жардам берет. Байланыша бересиңер. Элин байырлап, ан сайын көктү Кыргызстан. Кыргызстан, алга Кыргызстан, Кыргызстан, жаша Кыргызстан, сен гүлдөп өсө бересиң, кыз уулуң барда Кыргызстан. Жалал Абадка келдик, Круговойго. Мынан көрсөтсөм, түндөсү өтө сонун жанып калыптыр ана аркачы. Анан жолу совсем тегиз болуп калыптыр. Билбейм, Жалал Абад өнүгүптүр. Анан мына Жалал Абадтыктар машинага номерди карасаңар, номериңер өтө эле күчтүү го. 07 кетип атса да, Жигули кетип атса да, ошо да бир нормальный номер турат да. Жалал Абадтыктар бирок номериге өч экен. Өтө күчтүү күчтүү номерлер салат экен. Жол тегиз, мына карасаңар, азыр одан бул жагына дагы тегиз. Шаардын ичин айтпай эле койгула. Жалал Абад өнүгүп атыр. Сен пахтаны дәтіл қылып кеткенсің ай бирок. Вот это поворот! Мына портерди карагыла. Даже бул портерде жөнөкөй номер жок. 444 ТТТ дейт. Номер катуу, катуу. Өтө катуу номерчи. Сөзсүз бир приключение менен жүрүш керек да. Нолкенге келдик. Нолкенден токтодук. Ближний иштебей калды. Өздөрүнүкү лед экен эле, күйүп калыптыр да. Электрик балдар бар экен Нолкенде. Лампочканы алмаштырабыз. Күтүп калышты. Мында лампочкасы алмашыш өтө кыйын экен. Фар чыкпайт экен. Бампер чечилип, анан фар чыгып, анан лампочка алмашат экен да. Ошон үчүн хан турбайбы булчу. Өлө. Муну алып келсек түшпөдү. Азыр башка лед алып келдик, 2500гө. Жакшы экен. Күтүп калышты. Кайра жолдо атабыз. Таш көмүр, таш көмүр. Мына тоолорду карагылачы. Кооздукту карагылачы. Чүкүр болсо токто. Чүкүр болсо токтойт. Мындан чүкүрбү же тагаларбы? Тагалар, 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 телефон ал. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра. Туннель деп. Таш көмүр туннели. Бисмилла. Ооба да. Кооздуктар алгач. Мына жерде шаар экен да ушул жер. Таш көмүр. Таш көмүр. Таш көмүр шаары деп айтылат экен да. Мына көпүрөнү карап кой. Бул жерде машина өтөт. Машина өтөт экен. Машина турат го оңунда. Мынакта карагылачы. Карачы, как могай балык барбы бул жерде? Жок, а көлдүн боюнда Баракта бери жака тур салып. Кара Көлгө келдик, 50 сомду төлөдүк. Мынакей, мына жердин тамагы жакшы дейт, күлчө тай дейт. Карагылачы, башкаларды билбейм, мисалы, Кыргызстанда жүрсөң, билинбеши мүмкүн да. Азыр эми ушул жерге чейин келдик, эми Москвада тоону көрбөйсүң го, көзгө бир сонун көрүнөт да. Өзүнчө эле бир картина да. Мындан карасаңар, өзүнчө эле бир картина да, өзүнчө эле бир кооздук. Өзүбүздүн жерден өтөөрү жок, бирокчу бөтөн жер, башка жер миң дом болсо дагы, бирок мына тоодон өтөөрү жок. Таза ооба, шамал. Карагыла, тамактаналы, анан жолго чыгабыз. Жолдун жарымына келип калдык. Күндү карагылачы, антип ким билет мынаны, ким билет мынаны, ким билет? Азыр жейбиз мунучу. Буга мейли, канча дейт? 100 сомдойбу, беш? А канчаны алдың? Туз барбы экен? Жок, азыр берет. Туз барбы экен өзү? Туз барбы укам? Тузу бар экен. Жаш эле балдар, молодец. Тоолорго эле суктанып атам го, эмне болду? Тузун дагы салып берет экен. Туз дагы саласыңбы? Молодец, ушуну жакшы кылат экенсиңер. Мынтип туз дагы салып берет экен. Сонун, кичинекей бала. Ушулар ишти кылып атат. Кичинекей балдар ишти кылып атат. А, Эмил, тузун салып берет экен, жакшы экен, а? Ооба, туз берсе, бар жок эле. Сен кичинекей эле балдар, анау вообще кичине да, ана бала. 200 сомго таза. Ишти кыла. Көп көптөн терип келген, көп көптөн терип келген. Атың ким? Нурсултан. Канчага чыктың? 7. Молодец. Давай, пока. Давай, дос. Давай, достой. Кана, берчи, берчи, балам. Алейкум ассалам. Сени десе. Мындай тоонун арасында кетип атасыңар, мынаны чүкүрү деп коет, ким билет эй. Чүкүрүнү мынтип тузга малып, карагачы. Ах, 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 ах. Оозума туз болайынбы? Мына карачы. Өтө сонун. Закускага айдайт экен, а? Жогадым, табагым. Туз жок жесең окшошпойт да. Туз менен жеш керек. Ох, ох, ох. Боюндагылар көрбөгүлө. Кичинекей аксайын, а? Кымыздык да сонун, эми. Шүрүн. Кымыздык кошсун да. Ох, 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 ох. Пай, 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 пай. Таладан терип келип, Толорду ошочу. Буга азыр акчанын кызыгы жок дей турган жер экен да. 1-2 сөз сүйлөп коем. Эде сүйлөйм мен. Ушу зор да. Бирок мына не деп коет, чүкүр, а? Кымыздырыкка жетпейт экен, а? Жулуп алып туруп кымыздырыкты жесең, одан мусор чыкпайт да, мынадан баягындай кичине. Агынан, а? Сизчи, ака? Көгү деле бөлөк да бунун. Сиз сүйлөп койбойсузбу? Жок, кыскасы эле сүйлөйсүз. Туздап келдим. А что, так можно было, что ли? Кары бар экен, кары бар экен. Могул жер кайсыл жер билбейм, бирокчу Ала белден чыккан жер болуш керек. Могулчу курут пурут майда чүйдөлөр сатат го. Караңгыда каер экени да билинбей калды. Кар бар экен. Жолдун могу тоолор кар да. Караңгыда билинбей атат да. Жол курук, бирок тоолор кар. Хан кетип атат. Булчу пойдем сойдем вообще карабайт экен да. Тоого барсаң, аң паң вообще карабайт. А могу подъемду көрдүм дебейт экен да. Ала белден чыктык, түштүкпү, кандай болуп калды, түштүк окшойт, адашпасам. Пойдем сойдем вообще карабайт экен. Төө ашуудабыз. Мынтип мына фурага, мына карасаңар, кыйшайып калыптыр, ана наракка таштап бериптир да. Мынарды өткүзүп коелу деп турабыз эми. Кудай сактасын. Мына жардамга токтоду дейм да, мына фурачы. Тош келип, пожог, пробка бар. Токтосо, пробка токтоду да, терик. Батабы, жерден батат экен, а? Эми тартыш, жардам бериш керек да. Рациясынан жардам сурап атса керек эми. Так, наракта машина жок, а? Карма камераны. Мына өткөндөн кийин айдайлы. Көп туруп койдук. Жеңил машина келди. Ой, наракка таштап бериптир де. Жүгөр окшойт. Көрдүңбү, Эмил? Кудай сактасын. Эми мына фурадан канчадан бересиң арендага? 500 миңден. Сиз катуусуз, ака. Сиз катуу экенсиз бирокчу. Башына түшүп кетти аз. 200 миңди алып, жөн эле иштете. Мен сага Ака, 200 миң чыгарбагыла. Болду, өчүрөйүн. Бишкек машина базар. Саат 11ден 55 мүнөт өттү. Бишкекке келдик буюрса. Бүгүн кеч болуп кетти. Калганын эртең тартабыз эми. Эртең сүйлөп беребиз. Бишкек, Бишкек деп жамгыр жаап туруп Бишкектечи. Жамгыр куюп туруп болсунча. Не кылайын? Жерден секирип туруп, охо деп баштайынбы? Мынакей, туугандар, кечеги бизге келген машина. Өзү кече чыгарышыбыз керек эле. Кече иштер менен болуп жетишпей калдык. Артын карасаңар, чоңдугуна. Жаман оор экен, хан. Кече Бишкектен келдик, бирок чындап канча расход кеткенин деле байкабай калдым. Айттым го, тоо ашууга чыксаң, пойдем сойдем карабайт экен да булчу. Анан тоопого чыксаң, аң паң карабайт экен. Машинанын өзүн эле көрүп атасыңар, жаман узун машина. Рекстон хан депчи. Туугандар, ушул жерде айтайын, кимге Кореяда машина керек болсо, машина каалаган машиналарды алып келип беребиз. Азыркы учурда да наличие машиналар бар, Соната, К5, К7 бар, Мынаул бар. Кааласаңар, портерлер бар, вышкалар бар дегендейчи. Комментарийге группанын ссылкасын коюп койдум. Ссылкага кошулуп, ошол жактан эмне машина керек болсо, күндө машиналар келип турат. Ошодон карап турсаңыздар болот. Машина керек болсо жазасыңар. Экранга да номер жазып койдум. Бери арак эле машинаны кое берип кой. Экранга да номер жазып койдум. Заранее чалып сүйлөшсөңөр болот. Буюрса, жакынкы күндөрү Бишкекке дагы офис ачылып калат. Офиске келип, ошол жерден да толук маалымат алсаңар болот, туугандар. Анан мына машиналар сатылат. 16 500. Сүйлөшөбүз дагы. Жылы 2019. Толук немесини ютубка чыгарган элек. 16 500. Машинаны бир көрсөң, берсең, өзүң бир көрсөтүп коюнчу, жигер. Карачы. Бесключевой доступ бар, 360 бар. Даже дальний жандырып койсоңор, встречка келип алса, өзү өчүрүп, жандырып, нарак барак, короче, майда чүйдөсү подъемдон түшүп кетип атканда круиз контроль барбы? Круиз контроль жок экен, шарт этип тамып экен. Пробеги 288 миң. Коробка автомат, подогрев, обдув, полный бар, старт стоп, майда чүйдө, нарак берак, лобовой целый, трещина жок. Мондай коричневый цветте чоң болгон подлокотники, эки ключу, 4 ВД, кааласаңар мынтип өзүңөр нарак берагын кабыл аласыңар. Подножкасы бар. Мына бул түндөсү жанат, Рекстон хан депчи. Азыр билинбей атат. Ушул 16 500 бул машиначы. Дагы кимге кандай машина керек болсо, чалсаңар, сүйлөшөбүз. Группадан дагы машиналарды карап турсаңар болот. Орус Трейд кызматыңыздарда эмне машина керек болсо дагы. Салон ачпаган биз эле калдык эле, буюрса. Ва, жетим, сен калдыңбы деп атасыңарбы? Буюрса, биз ачайлы. Бир адамга пайдабыз тийип калса дагы, бир адамдын ушу машина алып берсек дагы, ошол дагы бизге чоң иш. Силерди күтөбүз, группага кошулуп, машиналарды карап турсаңар болот. Орос Трейд кызматта. Саламу алейкум.